20 yılın ilim teknikanın progresini yetişken zamanı mından bir 16 yılga salıştırmalı şu değildiğin sosyetede oturganların kabul alışı ayırma azaptan asman menen жерде болуп kaldı. Bundan bugünkü mına oku basma söz katçılar için jeke men üçün de şu bir жақсы bir жаңылыктарды ачты. Себеби şu маалыматты бүгүнкү күндүн технологиясы менен жеткирүүнүн көп жол жоболорун үйрөндүк. Муну өз ишибизге колдонсок, менимче ушул бир өзүнүн натыйжасын берет деп ойлойм. Семинардын жыйынтыгы бизге жакшы жемиштерин берет деп айтып кете алам. Анткени 2 күндө ушул тажрыйба алмашып багыт алдык. Массалык маалыматтар менен кандай иштешүүнү, журналисттер менен, блогерлер менен кандай иштерди алып барууну, ошол багыттарды үйрөтүп өтүшкө. Бүгүнкү күндө маалымат таркатууда социалдык түйүндөр аркылуу маалымат таркатуу тезирээк жетет деген ойдомун да. Ошол себептен өзүбүздүн ушу мамлекеттик органдар, анын ичинде сот тутумунун бардык расмий сайттарын жайылтууда, ошол расмий сайтка чыккан официалдуу маалыматтарды социалдык түйүн аркылуу жайылтуу бүгүнкү күндүн талабы да. Важно доносить информацию не стандартными способами, которые были до этого, то есть это телевидение, газета, а обязательно сейчас вместо работы со СМИ мы можем использовать работу непосредственно с конечным потребителем, непосредственно с целевой аудиторией, то есть это с гражданами, с простыми людьми, которым важна информация, которая предоставляется нами, пресс-секретарями. Мы благодарим организаторов за такой плодотворный тренинг. Были привлечены очень опытные тренеры, которые обучили нас новым навыкам СММ, вести статистику нашей страницы, продвижение, а также составление хороших, актуальных контент-планов. Бүгүнкү күндө калктын көбү социалдык тармактарда көп отуруп, ошол жерден маалыматты көп алгандыгына байланыштуу биз да алардан калышпастан ошол социалдык тармактарга көп басым жасап, тиги Facebook, Instagram ошолорго көбүрөөк маани берип, ошол тармактардан да өз жаңылыктарды берип, бизге көбүрөөк пайдасын тийгизүү үчүн аракеттениш керек. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен сот системасын байланыштыруудагы жаңы SMM институт дейбизби, ушунун кеңири бизге түшүндүрүү берүү, ушуну колдонуу, ушу боюнча керектүү маалыматтарды алдык деп ойлойм. Мындан ары да ишибизде колдонуп, сот адилеттүүлүгүндө коомчулуктун ишенимин арттырууда бул окуудан алган маалыматтарды биз үчүн колдонуп, ушуну аракеттенип жана кылабыз дейм. Бул SMM деген жеке эле пресс катчыларга эмес, азыркы замандын талабына ылайык азыр баары керектүү. Ушуну уюштуруп берген уюштуруучуларга аябай ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул да тренингде мындай бизге соцсеттерде кандай алып кетүү керек, кандай иштетүү керек, жана ошондой эле биз маалымат таркатып атканда туура жазып, кээ бир кемчиликтерди айтып түшүндүрүп беришти. Аябагандай керектүү болду биз үчүн. Азыркы заманда өнүгүп келе жаткан интернет булактары менен кандай иш алып баруу керек, жана окуучуларды өзүбүзгө кантип тартуу керек, маалыматтарды кандай жол менен таратуу керек, ошолорду окуп үйрөндүк. Жана ушундай окууларды уюштурган бул жогорку соттун жетекчисине чоң рахмат. Бул окуу биз үчүн эң негиздүү жана актуалдуу деп эсептейм. Жана ошондой эле ушул инструменттерди биз колдонууда сот системасынын массалык маалыматтар каражаттары менен түзгөн өз ара аракеттенүүгө бир өзүнүн жакшы бир ишин берет деген ойдомун. Азыр мен сурап жатканым ошо баракча менен кантип баракчаны башкарса болот, Instagram менен Facebook'тагы баракчаларды кантип бири-бирине байлаштырып, жаңылыктарды
жарыялаганда убакытты үнөмдөө максатында ошону сурап жаткам да тартибин. Ал эми ошол тренингге катышкандардын мындай аракети аябай жакшы болду. Баардыгы активдүү катышып, суроо берип, ошо менимче бул пайдалуу болду деп ойлойм. Негизи жакшы билишет экен, бирок мындан да дагы өркүндөтүп, ошол маалыматты жайылтууда, коомчулук менен байланышты күчөтүүдө, ошол SMM боюнча жаңы трендтерди колдонуп, ошол дагы да пайдалуу иштерди алып барат деп ойлойм.